Аскар Тулпар, Аскар Тулпар деп аталып калган себеби ушул тулпар атынын артынан мен муну Аскар Тулпар деп коем. Дал ушул тулпар бүгүн сатылат экен. Жүндөп калып атат да жигиттер, көбүнчө жүндөп калып атат. Аскар Тулпар. Ойноп келесиз байке. Жүрүп кетти. Жеңил Аскар ошол жерден. Аскар Тулпар. Ал. Аскар Тулпар, эңилип атасың, эңилип. Мына калды, эңил, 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 ошол жерден эңил. Айдар, эңил. Секин, секин. Ала секин. Күмүш ака. Жашасындын улагы кайнайт турбайбы? Тулпар Аскар. Аскар Тулпар. Рахманкул, эмне тосуп атасың дейт. Аты менен әкеңге сорун бар. Таштап алды путун, эми моюн бербейт. Кетти. Аскар Тулпар жетелеп кетти. Аскар алып кетти. Аскар Тулпар. Бери кайры. Ашырды. Нуртилек ашырган экен. Ак-Тоок жамааты. Тулпар чүдө. Бир аз улактарын дагы кошуп өтөбүз. Аттын баскан турганын байкаңыздар. Кимге жакса чалып байланышасыздар. Тектүү кыргыз жылкысынан издегендер мына чала бересиздер. Каналга сөзсүз катталыңыз, лайктан басып, жакшы сөздөн жаза кетиңиздер. Мен ушундай эл ичинде болгон аттарды сиздерге тартып тааныштыра берейин. Аскар иним, тулпарды токтото турсак. Эми тулпардын маалыматын бере берели. Бул тулпардын жашы 2 жаш. 2 асы, 5 жаш. Мага куштысында келген. Бу таги Кашкатеректен, таги Кашкатеректен, Кыргызстандан. Дос баладан алган ака. Сүйүчү, ден соолугу жакшы, Кудайга шүгүр. Быйылкы жылы сөйдөн биринчи, экинчи улагына кече 95тердин улагын алып барып ишине салдым. Чабылды. Жакшы. Айгырга койгонсуң буга чейин? Айгырга койдум. Жакшыбы? Айгырга да жакшы ака, айгырга койдум, 1 жыл койдум. Буту кол. Буту колу, ден соолугу, сүйүчү баардыгы жакшы ака. Жакшы. Баардыгы жакшы. Боюн ченеген эмессиңби, Аскар? Ака, мен ошондо мага пыштысында келгенде 1.58 деп тартканбыз да. Метр эле мындай кылып тартканбыз. Анан бирок мен тартпадым, канча экенин. Чоң ат, орто ат, кичине ат дегенде кандай дейсиң? Эми орто ат ака. Жакшы экен. Кыргызча эле метр койдук анда. Бут колун мен тартайын. Ага чейин иним баасын айт тулпардын. Ака, бунун колу жакыны иште аз-маз сүйлөшүү жолу бар ака. 450 миң эле деп атам. Мен муну баягындай кылып чабып, баягындай кылып эме кыла элекмин ачыгы да. Өзүм кызыкчылык үчүн барып чабып, ойноп баягындай кылам. Анан кирет, жүгүрүшү жакшы, кирет наркы беркиси. Анан палваны келиши баягындай болуп чабыл элек ака. Мен муну тарбияласа, Кудай кааласа болот. Жакшы экен. Жанагы арабтын улагында шериктөөгө алып келгенде ушул менен байлабадыңбы? Ооба, Ушу менен. Ушул болчубу? Ооба, оң келип калды эле. Шериктен кечирим сурап койгондо жакшы экен. Мен жакындан тартайын, кимге жакса чаласыздар. Муну да оозуга алып кетип, оозун тартпай эле коеюн, Ютубтун эрежеси боюнча. Маңдайы, омуроосу, мына туяктары. Туяктары да кара экен, туяктары да тегерек, арт жактары, көкүрөгү, бели капышты. Нарак айдачы. Бүгүн дагы кечке чабылды окшойт. Эриниз чабып атты, өзү чабып атты. Оңго солго кайрып көрсөтүп койсоң болот, кагып көрсөтсөң болот. Улагы менен тарталы деп муну бир топтон бери сүйлөшүп аттык эле. Бүгүн мына улакта да. Кечээ эмеде өзүм бошобой калдым, 95 ынтымагында, бирок келип чаап жүрдү өзү. Жаккан болсо чала бересиздер. Мына теги боюнча дагы кулун алсаңар дагы, келип улагын чаап көрүп, жаккан болсо баалашып, келишип ала бересиздер. Ак тоокто турат ата, жакшы экен. Бул сургоон тууралуу маалымат берер эле. Ака, бул сургоёндо да жашы 2 жаш, эки асы. Бул жанагы аяканын жана жерди кашка сургоёнун небереси, ака, небереси. Ооба, мен өзүм кол бала, өзүмдүн кулундарым ошоңой тарбиялатып аткылгам, ака. Бунун баасы деле, мунуку деле жөн эле 450 000. Улак өнөрү кандай? Улагы деле, бул ал деле баягындай болуп такшалып чабып элек, кичине баягындай кирип жүгүрүп, баягындай кылат. Айгырычы? Айгыры жакшы, быйыл үйүргө койдум, быйыл сал арыгыраак үйүрдө жүрдү. Жакшы. Буту колу жакшыбы? Буту колу, ден соолугу, кудайга шүгүр, жакшы, ака. Жакшы. Тиши эмеси жакшы, баардыгы жакшы, ака. Кимге жакса чалып байланыша бересиңер. Аттар каерде болот? Ак тоокто болот. Ак Тоок, Жалал Абад областы, Сузак району, Ак Тоок деген айылда болот. Кимге жакса чалып кайрыла бересиздер. Номурду айтып коелу: +996 0776. 0776. 32. 32. 28 00. 28 00. Ватсапта барбы? Бар, прямой дагы ушу. Тулпарлар, сургоёндор турган сарай тууралуу дагы биз маалыматты баштайлы. Келин Аскар, бул сарайым тууралуу айта берели. Биринчи турган жерин айталы, кайсыл жерде жайгашкан айыл? Кыз Көл айыл өкмөтү, Көк Булак айылы. Көк Булак айылы, Кызыл Сеңирдин үстү. Кызыл Сеңирдин үстү. Бул сарайды өзүм азыр айылда турам, ака. Анан айылда апам там өтүп кеткенден кийин, ошо апам менен эле чогуу эле бир ошол жакта эле болоюн деп эки тартым болуп атам, ака, нарака берака. Анан ошого сатып эле эме кылайын деп чечтим, ака. Анан үйдүн кызыл китеби, бар жыгы, юридический жак баардыгы таза, бүтү бар. Анан жер аянты 10 сотик. Үйдүн ичи үч комнат, коридор менен төрт чоң ванна, душ, баардыгы болгон. Ооба, эшиктин алдында мына көчөттөрдү эгип эме кылгам. Анан бул могул жерде могу чоороктор, кором, 5 гектар ашыгыраак чоорогу бар. Эр өкмөткө налогун төлөп, 5-6 жылдан бери өзүм пайдаланып эме кылам. Чоорогу менен эми үйдү сатсам, чоорок эми өзү пайдаланат да, өкмөткө налогун төлөйт. Жакшы экен. Болоюнча иштете берет да. Баасы канча эми? Ака, бунун баасын 3,8 деп атам, жакын эле. Эми кичине мындайраак айткам, кичине соода болду, сурап атышат. Эми жакыныраак кылып эле айтайын дедим, сата турган кылып элечи. Анан 4,5 деп айттым эле. Анан сурап атышат, эми сал дедиме туура келбеди. Анан мына жөндүрөөк кылып чыгарайын деп эме кылдым, ака. Жакшы. Жакшы экен. Кимге жакса чаласыздар, урматтуу жаңыбайлар, жылкы кылам, чарба кылам дегендер мына. Бул жагы жайыты туташуу ачыга туташат. Бул жагы жашасын Кыз Көл, Ак Тоокко чейин туташат. Жайыт кеңири. Кудай кааласа, суу болсо кеңири, кудук бар. Кудай кааласа. Малга ичүүчү суу барбы? Мал бар. Ооба, үйдөгү мотор коюлган, мотор суу келет үйгө чейин. Кудук бар. Суу малга жакын, ону жерде эме бар. Мал ичүүсү суу бар, акур бар. Малга жакшы, караганга, неткенге жакшы, аябай жакшы жер. Жакшы экен. Чала бересиздер, мына жайыты дагы, багы, суусу, жашоочу жайы баардыгы жашоо шартка ыңгайлашкан экен, мал алга жакшы экен, чалып байланыша бересиздер.